Ассалам алейкум, кыргыз элим! Жанакындай соц тармактарда жүргөн, Ватсапта, Инстаграмда, башка жерлерде жүргөн жанагы видеону көрүп алып, жүрөгүң ачышат экен да. Эки кыргыз баланы өзбектер шылдыңдашып, сөгүп, сабашып, тепкилешип, чабышып, көрүнгөн нерсени кылып шылдыңдап атат. Кыргызстанда өзбектер жүрөт өзүнүн мекенинде жүргөндөй жыргапчы. Өзбекстанда эле эмес, башка мамлекеттерде дагы биздин бир туугандарыбыз жумуштун жоктугунан мына ушинтип кор болуп атышат да. Ошол жерге иштейбиз деп барып, ошондой нерселерге туш келип атат. Кыргыз деген улуу калк болгон. Өзбекстан, башка элдер көчөгүнө эле пайда болгон элдер да, 18-, 17-кылымда пайда болгон, тилдери жок, тарыхы жок эл. Ошонун негизинен бул урматтуу Жогорку Кеңеште олтурган 120 депутаттар, эме, 120 депутаттар, ошол жагын кичине бир сыйра карап койсоңор жакшы.